Беш убагын кылды. Мына азыр тарабих намаз болуп атат, кечкисин дайыма ушул. Өзү басып келе бара алабы? Жок, эме. Байкап отурбайсызбы? Балдак менен бар, алып барабы? Балдак менен барат. Балдак Бирок менен. эч наалыбайт, напчыбайт, бүт ошол көтөрүмдүү, чыдам. Ушунчалык күлүп чайнап, мына пример да кадимкидей. Алла ыраазы болсун, иншалла. Эмне, жыгылдыңыз беле мурда, эмне болду эле? Жок, эме, төрөлгөндө, мен башында төрөлгөндө тубаса шал оорусу менен төрөлгөм. Төрөлгөндө кулагым укчу эмес, тилим сүйлөчү эмес, колдорум иштечү эмес, мойнум кыймылдачу эмес, көзүм менен эле акылым иштейт. Анан Алла Таала түшкө аян берип, иншалла, келмени киргизди. Келмени мен түшүмдө көрдүм, ушундай кооз болгон бейиштей. Мен андай жерди көргөн эмесмин да бул дүйнөдөнчү. Ошондо ошону көрүп, анан Алла Таала келмени айттырып, келмени 40 жолудан күнүгө айтам. Кулагым укпайт, тилим сүйлөбөйт. Анан намаз китепти байлап асып коюп маңдайыма, анан 2,5 саатта жаттадым полный бүт. Кунутту, Аятал Курси. Баягы мээге күч келгенде, баягы ит кабалса адам жүгүрүп кетет го, ошондой эле мээге күч келгенде 2,5 саатта жаттадым ошонун баарын. Анан тахажжутумду калтырган жокмун. Молодец, молодец. Жатып алып намаз окудум. Андан кийин Түркиядан врачтар келди, бул адам болбойт дешти да. Түркиядан, Кытайдан врачтар келди, Түркиядан врачтар келди, мени көрдү, бул адам болбойт деди да. Анан андан кийин мен ошо жатып алып намаз окуп баштадым. Анан эң биринчи кулагым укту. Аллаху акбар. Эң биринчи кулагым укту, андан кийин тилим сүйлөдү, анан колдорума жан кирип кармады. Анан колдорума жан кирип кармап, анан балдакка турдум. Барган мен врачтарга баргандан кийин врачтардын кырсы ачылып кетти. Биз сени адам болбойт деп чыгарбадык беле, кантип ушундай неме болду депчи. Анан тахажжутты калтырган жокпуз, эмени калтырган жокпуз. Анан ошентип ушу ийгиликке жеттик. Андан кийин дуба кылчубуз: бизди эч кимге кор кылба, өзүңөн башкага муктаж кылба, мага үй бер деп. Алла Таала айылда үйдө отурган жерден мага чалып калышты: ушундай инвалидтерге Нарынга там салынып атат, берели дедик эле, ыйлап ийдим. Демек, Алла Таала менен мамиле кылсачы адам, Албетте. Алла Таала баардыгын бере берет экен да. Ошон үчүн Алхамдулилла. Ошон үчүн көп мамам менен папам ажырашып кетишкен, ал өзүнүн турмушу менен алар. Атың ким деди эле? Канат. Канат. Кудай кааласа, баары жакшы болот. Молодец, алла ыраазы болсун.